Мынакей, достор, ошентип оюн жаңы эле жыйынтыкталды. Жаштык жана Өзгөн командаларынын ортосундагы беттеш. Бул жакта Ишмурат бир аз жаракат алып калган окшойт, эки жагын таңдырып атат. Баары барып келебиз. Кайратка, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Жеңиш кут болсун. Рахмат, ага. Алгачкы оюн болду. Жүрүң, мына басканча сүйлөшөлү. Кандай болду оюн, бүгүнкү оюн? Өтө курчманайды өттү. Охо. Карс курс болду. Өтө кызуу болуп, финалдагыдай болуп кетти го. Ооба, финалдагыдай оюн болду. Анан мен мына судья үч жерди карабай койду. Бир балам айырып кетти, пешенеси аттан жыгылып түшүп калды. Аны дагы карабай койду. Мен өзүм келип айтсам, көрбөй калдым деди. Ушундай бир чоң оюндарда калыстар бир адилет, Кудай калыс, калыстыгын кылып койсо жакшы эле да. Бул бала жыгылып дагы бушты отурду. Оюн токтогон жок. Оюн токтогон жок. Ошо ойдон уланып кетти. Мен кийин перерывде барып айтсам, көрбөй калдым, андай мындай деп койду. Эми майлы го, эми критикалардын кереги жок. Самое главное, оюн тынч өттү бөдө кырсыкта. Ушу бир эле балам травма алып калды да. Калганы жакшы бар, алхамдулилла. Баракелде. Негизи баягы буга чейин чучугулак ташталгандан кийин кандай беркилер болуп атты эле, пландар? Оюндун жүрүш, Өзгөн командасы деген баягы лигада чейрек финалга чейин чыгып жүргөн командалардан да. Ооба. Баары бир мындай өзүбүзчө бир мындай расслабуха болгон жок. Баары бир мындай ойлонуп аттык. Күчтүү команда. Бул жерден бир деле слабый команда жок да, бүт эле баары күчтүү командалар. Эми жараткандын буйругу экен, насип экен, балдар утушту. Бир гол алды да. Бул буйруктан болдубу же балдардын аракетинен болдубу? Эми Алладан да. Балдар аракет кылды. Себебин кылды да, иншалла. Анан жаңы ортодо бир бошошо түшкөндөй болуп калды го. Баягы 3-1 болгондо аттарды кыйнабай ойногула, аттарды акырын ойногула дешип ошондой үндөр чыгып атты сиздер жактан. Ооба, бизде неме саяпкерибиз, дагы бир тренерибиз бар кошумча. Ошо киши баарын руль этип атты да. Анан 12 8 круг айлансын, чогуу чапсын деп ошондой болуп, ошондой сөз болгон. Жакшы бар, шүгүр, алхамдулилла. Утулгандарга дагы, уткандагыларга да баарына ийгилик. Эми оюн экен да. Бирөө утуш керек экен, бирөө утулуш керек экен сөзсүз. Азыр могу моякта сыртта менин жанымда турган күйөрмандар да айтып атты. Мондай балдар, эки команда тең балдар өтө балбан балдар экен, улак ушунча оор болсо дагы тез көтөрүлүп атты жерден депчи. Элдин баары баа беришти го. Баа беришти. Негизи өтө кучманайда оюн өттү да. Өзүңүз көрдүңүз го. Ооба. Эми сыртта туруп өкүлдөп эле турдук, ачыгын айтканда эми. Эми насип утту да. Насип утту. Ошо ийгилик биз жака жылмайган экен, иншалла. Жаштык бир гол алды, утту. Алла ыраазы болсун балдарга. Мээнетибиз кичине болсо дагы айтты. Дагы алдыда оюндар бар, Кудай кааласа. Ушундай Сиздердин группаңыздарда намыс барбы? Же үчүнчү команда ким сиздердин группада? Бизде неме калды? Атпа Үскөл бир командасы бар. Үскөл бир командасы бар. Кайсы команда? Жети өгүзбү? Жети өгүзбү? Жети ата, жети өгүз деп атат. Жакшы, жакшы. Ошо жана жети аке. Кайрат эке, жана Арген бир колдоп ыргытканда мен баягы эки ат алдыман тосуп көрбөй калдым, ошону көрдүңүзбү? Көрүп турдум. Кандай ыргытты? Биринчисине тиштей албай калды, кийин тегерет ыргытты. Ошо кийинкисинде да? Ордуна турган жеринен тегерет туруп ыргытты. Ошо ойдон эле барып түштү. Баракелде. Кандай дейсиз, эми миңдеген күйөрмандар карап турат, сиздердин командаңыздардын да күйөрмандары көп го. Жалал-Абад, Жалал-Абадтын эли, жалпы баарыңарга ассалому алейкум. Биздин күйөрмандарга ыраазыбыз. Алла ыраазы болсун силерге. Баарыңар мына утуктан кийин телефон жаңырттыңар. Биздин кубанычыбыз силер менен. Баракелде. Дайым силер менен сыймыктанабыз. Силерди уят кылбайт биздин команда, Кудай кааласа. Дайым жакшылыктын үстүндө жүрө берели. Бул оюн көрүүчүлөр менен кызый турган, силер менен кызый турган оюн. Баарыңарга Алланын ыраазычылыгы, тынччылыгы болсун. Оорубагыла баарыңар. Күйөрмандар, силер биринчи. Кайраткер, дагы бир ирет куттуктайбыз. Кудай буюрса, кийинки баскычта оюндарыңыздарга да ийгилик каалайбыз. Рахмат сизге да, рахмат. Оорубаңыз, такыр оорубаңыз, ушинтип жаңыртып жүрө бериң, акам. Айтканыңыз келсин. Дайыма кам болбо. Болуптур, ийгилик анда, аха. Рахмат. Мынакей, достор, Жаштык командасынын, сиз тренерлик кызматпы, кызматыңыз кандай? Тренерлик. Тренер, машыктыруучу кызматты аткарат Жаштык командасында. Кеттик, улантабыз анда.